Электролизер жаны учурунда 100 километрине 3 литр 290 грамм болду. Бул жерде болсо электролизер өлчөп алынды 100 километрине 6 литр 960 грамм болду. Салам достор, кандайсыңар? Жана ошондой эле подписчиктер, мынакей жанакы өткөнкү видеонун уландысын тартып атам. Электролизер жакшы иштеп атат. Мынакей азыр көрүп турсаңар газдар агып атат. Мен азыр Петровектордон могул жерден толо бакты толо бензин куйдум. Азыр мен көрсөтөм. Толо бензин куюлду. Эми так счетчикте обнуление кылам. Мынакей. Эгерде силерде суроо пайда болуп калса, эмнеге бакты толо куйдуң деп. Это бул 100 километрде канча расход болгонун ошондо билсе болот, тагыраак көрсөтөт. Себеби 100 километрде айдап келгенден кийин кайра эле ошол бензоколонкага келип туруп бензинди куйганда канча литр куюлса, демек 100 километрине ошончо кеткен болот. Так, эми сапарыбыз улансын, кеттик. Айта кетейин, азыр биз 50 километр жол жүрөбүз, кайра эле 50 километр менен артка келебиз, кайра эле ошо бензоколонкага. Ровно 50 километр болду. Так, эми аркага кайтам. Именно ошол бензоколонкага. Барып туруп ошондо 100 километр болот ровно. И бензинди дагы кайра куям. Ошондо таблодон көрүнөт канча жүзүнө канча расход болгонун. Колонкага келдим. Ал жерде ровно 100 километр деп көрсөтүп атат. Азыр очередь келгенде бензинди куям и көрөбүз. Так. Электролизер жаны учурунда 100 километрине 3 литр 290 грамм болду. Так, мынакей 100 километрди өттүм, электролизерди жандырып. Эми экинчи эксперимент. Электролизерди азыр өчүрөм.
Так, мынакей өчүрө турган жери мынал жерде. Азыр өчүрөм дагы, көрөбүз. А, мынакей газдын бөлүнүп чыгышы токтоду. Эми электролизер өчүк кезинде эксперимент кылып айдап көрөбүз. Кайрадан 100 км. Так, 100 км дегенде кайрадан дагы обнуление кылам азыр. Мынакей обнуление болду. И кайрадан башынан баштайбыз. Жерде болсо электролизер өчүк маалында 100 км 6 литр 960 грамм болот. Эгерде видео жаккан болсо анда лайк баскыла, подписка болгула, колокольчикти баскыла, суроолор бар болсо комментарийде суроо берсеңиздер болот. Сөзсүз жооп берем. Анан ушул видео менен сөзсүз бөлүшкүлө досторуңар менен, социалдык тармактарда жана башка жерлерде.